Достор, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге мына Ихластын домунан сатыла турган квартира жөнүндө маалымат берген атайын келдим. Ылдый тарабы 3 этажды торговый центр. Ошону кошкондо квартира 10-этажда, а жилой дом болсо 6-этажда. Түшүндүңүздөр, а? Торговый центрдагы эртең бүтүп калса кыйла көтөрүлөт. Западныйдагы эстакадалы көпүрөнү билесиздер. Мына. Азыр түшүп атат мост. Бұл жаққа жүрсеңіздер, чоң жолдың мына сол тарабында болуп калат. Квартирага келип калдым, туугандар. 10-этажга чыгасыздар. Лифттери иштейт, албетте эле. Подъездери дагы таза, кеңири, сонун экен. Мага жакты. Квартира ушул. Мындай эшикти ачып кирсеңиздер, сиздер көрүп жаткан ушул 2 бөлмөлүү квартира сатылат. 72,2 квадрат метр. 72 деп койсок болот, 10-этаж. Торговый центрди кошкондо 10-этаж, а так жилойдон 6-этаж. Эшикти ачып киресиздер, бул жагы ажаткана. Бул жагы болсо барыңыздар билген кухня, мына жак болсо зал, мына жак болсо спальный, мына жак болсо душ. Түшүндүңүздөр, а? Жүрүңүздөр, мына биринчиден баштаганда ушу кухня болуп калат башта эле. Отоплениялар коюлган, бул жак лоджия. Дуvar тарапты карайт, албетте эле мына айнектери. Көрдүңүздөрбү? Баары жайында, туугандар. Газдын счетчиктери установка болгон, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Мына жагы барыңыздар билген зал, конок бөлмө. Мындай пластик эшик айнектери менен чыксаңыздар, шаардын бурч-бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. О, Сулайман тоо дагы көрүнүп турат, көрүңүздөрбү? Жакшы. Өтө сонун экен. Бул жак болсо спальный, ата-энелерден уктоочу бөлмөсү. Чыксаңыздар, шаардын бурч-бурчтары көрүнөт дегендей. Сулайман тоо. Бул жак болсо душ, охо, базар жок. Душ жаман чоң экен. Мына жак болсо квартирага киргенде эле бул ажаткана болуп калат, а, билесиздер. Жакшы. Баасына келе турган болсок, этажын айттым. Жилойдон 6, торговый центрди кошкондо 10. Баасы болсо 72 квадрат метр. Экранга баасын жазып коем, аракетти кыла бериңиздер.